Beyiş Nuru. Мейірімді, ұрайымды Аллахтың ұсымы менен. Ей пайғамбар, жұбайларыңа, қыздарыңа, жана момындардың аялдарына айтқын. Үстілеріні, сыртқы генен кейімдерді жамынышсын. Бұл алардың таңылусына, жана қордолбоуларына жақынырақ. Аллах кечиримді, мейірімді. Ұйық Құрандың Ахсап сүресінің 59 аяты, аялзат үчүн жоолукту, хиджапты ачык түрдө парз кылып буйурууда. Ислам дининде аялзат үчүн жоолук парз. Бул Аллахтын өкүмү. Бул маселени канчалык тартышпайлы, талашпайлы, акылыбызга жараша канчалык жоромолдоп, чечмелеп, жеңилдеткенге аракет кылбайлы, баары бир эле жооп бар. Хиджап аялзат үчүн парз. Ова, эже карындаштарыбыз Аллахтын өкүмү болгондугу үчүн жоолук салынышат. Башка эч бир максат жок. Бирок кээ бирки батыштын суусуна сугарылгандар жоолук маселесин эскичилик катары же болбосо аял затынын укугун тепсөө сыяктуу карашууда. Ошол жерден суроо туулат. Чын эле хиджаб эскичиликпи? Же болбосо эмне үчүн хиджаб парз? Биринчиден, хиджаб бул жогоруда айткандай Аллахтын буйругу. Экинчиден, башкаларга жооп берүү иретинде кээ бирки акылмандуулуктарын кыскача айта кетели. Бедүи заман Саид Нурсинин 14 томдон турган Рисалей Нур аттуу тафсиринин Лемалар аттуу томунун Тасаттур Рисалеси бөлүмүндө бул суроонун жообун өтө сонун берген. Биз ал жерден кыскача алып берели. Даярсыздарбы? Анда кеттик. Хиджаб же тасаттур деп да аталып калган ороону бул аял затынын табиятына өтө ылайык келет. Аял заты жаратылышынан эле хиджабка муктаж жаратылган. Себеби аял заты эркектерге караганда алсыз, назик, мээримдүү болуп, натыйжада өздөрү жана балдары коргоого, колдоого муктаж. Башкача айтканда, өмүр бою бир эркектин жанында жумшактап айтканда башын жөлөп жашоого муктаж. Ошондуктан күйөөсүнө дайыма өзүн сүйдүрүп туруу үчүн, ирээнжитип албоо үчүн, же болбосо бири-бирине муздак болуп калбоо үчүн табигый түрдө оронууга муктаж. Эркекке эртеден кечке көчөдө менин боёнгон аялыма өтө көп эркектер суктанып тиктейт да деген ой өтө оор келет. Намысына өтө катуу тиет. Ал аялынан алыстап ирээнжий баштайт. Бул нерсени болтурбоонун бирден бир себеби оронууга умтулуу психологиясы. Аял затынын оронуусу аркылуу аялдардын арасындагы тиги менден сулуу экен деген сыяктуу атаандашуу балеси азаят. Аял затынын ачык кийинип сыртка чыгуусу өзү үчүн да, аны караган эркектер үчүн да өтө зыян. Сыртта жүргөн кезде аны канчалык көп суктанып тиктешсе, ошончолук деңгээлде руханий жактан эле эмес, материалдык жактан да денеси зыянга кабылат. Себеби көздүн да энергиясы бар экендиги изилдөөлөрдүн натыйжасында белгилүү болгон. Бул энергиянын таасири астында ар кандай ооруларга да кабылышы мүмкүн назик аял заты. Атүгүл рак илдетине чейин жетелеген себептер да бар. Экинчи жактан аял киши психологиялык жактан азыркы күндөгү эң көп жайылган оорулардын бири болгон стресске, депрессияга кабылышы мүмкүн. А чын-чынына келгенде көчөдөгү бүткүл эркектер суктанып тиктей берсе табиятын касиетин жоготпаган аял заты албетте сыгылып, кысылып кетет. Эгер бир коомдо ачык кийингендер көбөйүп кетсе, ошол коомдун эркектери алсыз, назик, күчсүз болуп калышат. Төрөлгөн муунда алсыз, күчсүз, оорукчан болот. Бул да психологиялык фактор. Себеби эркек киши сыртта жүрүп канчалык көп чоочун аял затын, башкача айтканда намахрамдарды тиктесе, билинбеген абалда ошончолук көп гормондору күчөй баштайт. Натыйжада эгер бойдок болсо, табигый абалдан сырткары бир нече күндүн ичинде эле түндөсү түшүркөө процесси ишке ашып, тагыраак айтканда гусул болуп калуу абалы көбөйөт.
же болбосо ойгонуп кеткен гармондорун басаңдатуу үчүн ыплас жолдорго да барып коюшу мүмкүн. Мындай абалга көп туушар болгон эркектер үйлөнгөн кезде алсыз, күчсүз болуп калат. Бул болсо айтпасак деле көп көйгөйлөргө адамды туушар кыларын билебиз. А эгер үй бүлөлүү эркек эртеден кечке көчөдө жүрүп, намахрамдарды суктанып карай берсе, кечинде үйүнө келген кезде аялына карата кандайдыр бир деңгээлде муздактык пайда болот. Мындай көрүнүштүн натыйжасында эркек ыплас жолго басып коюшу да мүмкүн. Же болбосо үй бүлөсү ыдырап кетиши да мүмкүн. Ыплас жолго басуу деген сөздүн артында ар кандай үрөйдү учурган оорулар, ажырашуу, алдамчылык, көзгө чөп салуу, никесиз төрөлгөн балдар, адеп ахлаксыздык сыяктуу чоң зыяндар жатат. Демек, бул нерселердин көбү аялдарыбыз 2 метрдик эле коргонуу жолугун оронбой койгондон эле келип жатат. Эксперименттин негизинде эркек аял затын тиктеген кезде мээсинде реакция жүрө баштаары белгилүү болгон. Дал ушундай эле реакция наркомандын мээсинде банги затты колдонгон кезде жүрөт экен. Мынакей, бир коомду жок кылуу үчүн аял затынын чечинүүсү эле жетет экен демек. Бул дүйнөлүк эле зыяндары. А акыреттеги зыяндар тууралуу башка жерлерде көптөгөн аят хадистер менен айтып беришкен аалымдарыбыз. Ар бирибиздин чоң энелерибиз, тай энелерибиз бар айылда. Элестетип көрүңүз, алар макияжсыз эле нурдуу, мээримдүү. Аларды көргөн кезде чоң эне деп эркелегин келет. Себеби, алар жаш кезинде боёнуп, ачык кийинип, өздөрүн башкаларга көрсөткөн эмес. Бетине бырыш түшкөнү менен бети эң эле нурдуу. Эми азыркы күндөгү ачык кийинип боёнгон эже карындаштарыбыз караганда кандай абалда болоорун бир ойлонуп көрсөк. Урматтуу эжем, карындашым, балким апаларым. Ислам дининин өкүмдөрү эч качан адамдын табиятына терс келбейт. Тескерисинче, бул өкүмдөр биздин табиятыбыз үчүн Аллах тарабынан коюлган. Аллах бизди жараткан жана биз кайсыл жол менен кетсек бактылуу болорубузду билет. Ошондуктан биздин мойнубузга бул өкүмдөрдү жүктөгөн. Ааламдагы аял затынын укугун эң эле мыкты коргогон система бул ислам дини. Биз эки дүйнө бактылуу болуубуз үчүн бул өкүмдөргө толугу менен баш ийишибиз керек. Аракет кылышыбыз керек. Бактылуу бололу. Оронуу маселеси өтө терең тема болгондуктан бул жерде кыскача берилди. Кийинки чыгарылыштарда да бул темага албетте кайрылабыз. Ролик Рисалей Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. 5 нуру